Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр, кадырман көрөрмандар, Барпы Гиссар YouTube баракчасынын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, жалпы эле бизди дүйнөнүн булуң бурчунан көрүп жаткан мекендештер, гиссар сүйүүчүлөр, кой сүйүүчүлөр, амансыздарбы? Достор, сиздерге сатууга чыгып жаткан мыкты деңгээлде таза кандуу гиссар породасындагы уруктук кочкорлор тууралуу кыскача маалымат бере кетмекчибиз. Достор, бул кочкорлордун атасы Умар Гейчидеги Кобра кайманаты менен популяр болуп жаткан кочкордун түз балдары наш короодон кеткен. Турар агабыздын короосунан Умар Гейжиге кеткен экен. Бул Турар агабыз саткан экен Умар Гейжиге. Ошонун балдары, достор. Эгерде бул кочкорлор сиздерге жаккан болсо, ээсинин номерин экран ылдый жагына калтырып кетебиз. Ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот. Достор, булардын баалары 40 миңден 65 миң сомго дейин сурап жатат экен. Байланышып сатып алсаңыздар болот. Ушундай болгон жакшы уруктук кочкорлор, каштан, кара цвет. Кичине айдап коелу. Кулак баштарына көргөзө кетсек, аябай жакшы экен. Бойлору дагы 90 үстү дагы бар экен. Достор, бул кочкорлордун дареги Ош облусу, Өзгөн району, Шор-Башат айылында турат. Мына ушундай болгон жакшы уруктук кочкорлор. Достор, келип жеринен соодалашып сатып алыңыздар. Турар агабыздын короосунда турат. Лайкты аябай баса бериңиздер. Биздин каналды алыстабай көрүп туруңуздар. Буюрса, ушундай жакшы уруктук кочкорлор чыгат. Достор, ажыратып ажыратып көрсөтүп кетсек, бирден бирден. Эгерде реклама кызматы керек болсо, өзүбүздүн WhatsApp жана Telegram номерлерди жогору жагына калтырып кетебиз. Ошол жактан байланышка чыксаңыздар болот.